урматтуу Аида жана Владимир, сиздерди кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Ар дайым бактылуу болуп, бекем кол кармашып, турмуш жолунда бирге болуңуздар. Ортодогу ысык мамилеңиздер өчпөй, бирге өмүр сүрүп, бактылуу күндөрдү гана эмес, бактылуу узак өмүрдү өткөрүүнү тилек кылабыз. Жаңы жылда сиздердин ойлогон ой максаттарыңыздар, үмүттөрүңүздөр орундалсын. Көңүлдөр эч солубасын. Бир кайыкта бир болуп, турмуштун деңизин ынтымакта сүзүп өтүңүздөр. Биз сиздердин бактылуу болушуңуздарга тилектешпиз. Жана дүйнөдөгү эң бактылуу жубайлардан болуңуздарды каалайбыз. Эгер азыр жылмайып көрүп олтурсаңыздар, анда сиздер бактылуу үй бүлөсүздөр. Жаңы жылда сиздерге жакшылыктарды гана каалап, Рафил, Самат жана Азамат досуңар. Дагы бир жолу кирип келген 2020 жаңы жылыңыздар менен чын көңүлдөн куттуктайбыз. Жаны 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 жа